Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 26-март 2026-жыл, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийден ушундай уйлар сатылат, туугандар. Боз, таза кандуу, плем карталары менен Чабрец деген фермадан чыккан уйлар дагы бар. Анан кунаажындар бар, сегиз баш, жайлоого айдай тургандардан мыкты кунаажындар бар. Биз менен болуп, алдыда көрүп, доставкалар боюнча уюштуруп берет. Анда эмесе биз баштайбыз, туугандар. Чогуу болуп туруңуздар. Номерлерди экранга коебуз байкенин, чалып, сүйлөшүп, соодалашып ала берсеңиздер болот. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудай. Бүгүн ушул уйлар чыгат сатууга? Чыгат. Кана, анда бир чекеде маалымат берсеңиз. Бул уй бооз? Экинчи туут. Саамбы? Боз. Бооз бул? Боз уй. Экинчи туут. Экинчи туут. Эме, канча литр берет бул эми? Кайсы? Ушул уй. Бул 25тен нары берет. 25 литрден нары берген уй экен, мына. Американка. Бул американка. Баасы? Баасы 320 миң. 320 миң сом дейт. А бул таргылчы, таргыл? Таргыл. Бул дагы ошо 25 литр. Экинчи туут бул дагы. Экинчи туут. Жаш уйлар. 25 литр берет экен экинчи туут. Бооздугу? Боздугу 8 ай. 8 ай. Таргыл уйлар негизи сүттүү болот дейт го. Сүттүү. Ооба. Таргыл уйлар Кыргызстанда азайып атат негизи, байке? Ооба. Мынакей, сизде бар экен да бирөө? Бар бизде. Бунун баасы канча? 310 миң. 310 миң сом дейт, туугандар. Мына кунаажынбы, биринчи Кунажын туут? бул. Биринчи туут. Боз. Бооз. Мынакей, канча ай бооз болуп калды бул? Бул 6,5 ай боз. 6,5 ай бооз. Швиц. Швиц. Мынакей, баасы? Баасы 185 миң. 185 миң сом. Мына, уйларга жараша баалар. Алдыда биз менен болуңуздар, өтө мыкты уйлар чыгат. Анан кийин бул? Бул Охо, швиц бул. Швиц? Ооба. Жаңы эле осеменение кылдык. Жаңы эле. Ичиндеги эмес, осеменение дагы швиц. Швицке? Да, швицке. Швицке осеменение кылып. 330 миң. Баасы 330 миң. Сендерге. Мынакей, жайлоого айдаса, кийин кааласа келсе, бизге, ооба. тууйт экен да. Ооба. Мына, швиц өзү тоолорго деле жүрөт булар? Толук, толук. Мындай Жаңы мына табындарда деле. Табында жүргөн мал. Ооба да. Баасын айтыңыз, эң кызыгы. 320 миң. 320 миң сом. Болушу бул. Болору. Ооба. Эч Бирок кандай эмеси жок. Кеми болбойт. Кем болбойт. А, булардан түшүрүп бересиз? А булардан эми сүйлөшүү жолдору бар. Буюрса. Кудай кааласа. А, болду анда, мына ушундай, туугандар. Ушулар сатылат буюрса. Кудай кааласа. Кудай Сатыкка буюрса, койдук. мына, сатыкка коюлуптур. Жалпы саны сегиз баш дедиңиз. 8 баш кысыр. Жаштарычы? Булар кысырлар? Ооба. Мына, жүрүңүзчү. 1 жаштан өтүп калгандар булар. 1 жаштан өтүп калгандар, туугандар. 1,5 жашка чейинкилер. Аха, 1,5 жашка чейинкилер экен. Швиц. Булар? Ооба. Швицтер. Бардыгы швиц. Бардыгы дейт. Мынакей, тизилип турат, туугандар, көрүңүздөр, мына, момундай болгон. Чекеден көрүңүздөр дагы. Бааларын сурайбыз. Чүй облусу, Москва району, Беловодский, Сретенка деген айылда. Мынакей. Байке, өткөнкү чыгарылышта кандай болду уйлар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сатылды? Алардан бири калбады. Калбадыбы? Калбады. Бул жаңы партия. Булар жаңы партия кунажындар? Партия. Эми ооба, баалары кандай болот? Бааларын кандай коесуз? Сегиз баштыкы гүжүм алса, бардыгын. Бардыгын дүң? 165тен. 160. Сүйлөшүү жолу бар. Сүйлөшүү жолу болот. Тандама болсо, анда дагы башка болуп калат баа. Болуп калат. Жаштары бул 2 жашпы? Жок, 2 жашка жетет. 1,5. 1,5 жаштыктар? 1,5 Мынакей. Көрүңүздөр. 1 жашалары бар. 1 жашарлары бар. Доставкалар боюнча эч маселе жокпу? Маселе жок. Уюштуруп бересиз? Я. Буюрса, уюштурабыз. Баардык жерге уюштуруп берет экен, мына. Жети областка, туугандар. Көрсөтөлүчү мондай. Булар дагыбы? А, алар да. Ошондо ушу каерге чейин? Мына экөө боз булары. А булар башкабы? Боз, боз булар. Булар боз. Буягы сегиз башы. Сегиз башы, мына, кысыр дейт, туугандар. Чалып, байланышып, номерди коебуз. Сүйлөшүп, доставкаларын уюштуруп берет. Соодалашып алсаңыздар болот. Эми биз бооз уйларга өтөлү. Биз менен болуп туруңуздар. Мына, туугандар, ушул дагы сатылат экен. Бул эмне, эгизби? Кайсы? Жок. А, Жөн эле чужой. Эмизип атат. Жакшы уй экен анда. Жакшы уй. Биринчи туут бирок. Кунажынбы? Кунажын, биринчи туут. Биринчи музоосу кайсы? Черный пес мынакей мына. Мына, а? А, породист. Черный пестрый кунажын экен, мына, көрүңүздөр. Биринчи туут. Эки музоону эмизип атат, машаллах. Бул мындай кызганбайт экен да. Кызганбайт. Көрсөтүп коеюнчу, бул башка уйдун эле музоосубу? Башка уйдун эмес. Башка уйдун музоосу экен. Бирок кунажын келишкен, бул черный пестрый сүт багытында болот? Ооба. Музоосу ургачы, эркекпи? Ургачы. Ургач экен. Мунуңуз канча сом баасы? Бул 450. Бул 450 миң Биякта сом. дагы бар. Азыр биз көргөзөбүз, туугандар, мына. Бул жаңы тууду да, ошон үчүн эме кылып койдук. Ооба, жаңы туупту. 450 000, бойлуу экен, э? А, бою 1,55 бар го. 1,55 чыгат экен, туугандар, мынакей, көрүңүздөр. Чалып, байланышып алсаңыздар болот. Түшүрүп бересизби? Сүйлөшүү жолу бар. Бар жолу, сүйлөшүү жолу бар, туугандар. Эч ким айткан Карталары менен болот. А, болду. Эч ким айткан баада саткан эмес, соодалашыңыздар. Плем карталары бар экен. Ушундай черный, пестрый уй. Могу бир эле музоо сатылат, бирөө башка экен. Эмизип атат, туугандар. Анда кеттик, дагы көрсөтөбүз. Мына үч баш, э, бул жакта. Бул жакта Булар үчөө. кандай порода дедиңиз? Муну черный пестрый. Бул черный пестрый. Эки галштин. Эки галыштын. Булар азыркы учурда бооз. Бооз, биринчи тууттар. Бардыгыбы? Ооба, бардыгы. Үчөө тең биринчи тууттар экен, мынакей. Туугандар, мына таза ферманыкы экен, э, байке? 1,60, чабрецтики. Чабрец, мына, туугандар, чабрецтики экен. Көрүңүздөр. Булчу бул? Бул дагы ошо. Бул дагы ушул экен, достор. Бойлуу экен, э? Бойлуу. Чабрец. 1,60 булар. Билесиздер, ферма. 1,60 дейсизби? А, 1,60. Бойлору 1,60 экен, мынакей. Баасычы, баасы? 450 миңден. 450 миңден үчөө тең. Үчөө тең 450 000 сомдон экен. Ошондо кунаа Сүйлөшүү жолу бар ошо. Биринчи тууттар. Булар, э? Ооба. Канча айдан бооз? 8 ай. 8 айдан бооз экен, достор. Караңыздар, мынакей, ушундай таза кандуулардан издеген бир туугандар болсо, кайрылыңыздар номерлерине. Чалып сүйлөшө бересиздер, туугандар. Ушундай болду, э, ушулар, э, байке? Ушулардан дагы. Болду. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Байке, соодаңызга береке берсин. Рахмат. Алган адамдарга буйруп, насип кылсын демекчибиз, достор, туугандар. Рахмат. Биз менен болуңуздар.